Достор, батыраак баралы дагы, интервьюге жетишип калалы. Бул жактан күйөрмандардын баары чыгып келатат мынакей. Кызык оюн болду, кызык оюн болду. Биз оюн талаасын көздөй баратабыз интервьюга. Ай, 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 кетишип калбаса эле. Дастан. Азыр команда капитандарын коштук, ошолордон башка интервью алабыз. Жок, биз интервью алабыз, жигиттер, биз кызматтабыз, туура түшүнгүлө э. Бакыт, салам алейкум. Алейкум. Кандайсыңар? Жакшы да. Ушул беттеш бир өзгөчө беттеш болду окшойт. Кызып кетти, сонун болду өтө. Кандай болду калыс катары, жеке өзүңүн оюң? Таза оюн болду, жакшы болду, күчтүүсү утту. Баракелде, силерде эч кандай катачылык болбоду, сонун. Болбоду окшойт го, таза эле карап бердик. Баракелде, улантабыз, улантабыз анда. Бул жакта мынакей капитан, Ак Дала районунун капитаны менен Сокулук районунун капитаны интервью берип аткан учур. Красавчик! Негизи Сокулукта күчтүү команда. Атаандаштарыңыздар жөнүндө эмне айтасыздар? Эми Сокулук качантан бери келаткан байкелер бар бияктачы. Темир Молдокулов байкебиз бар, андан башка байкелер, Лазо байкелер жүрүшөт. Темир, келбейсиңби? Экөөбүз сүйлөшүп туруп ага чейин а. Ассалому алейкум. Темир, ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул кандай, балдардын эмне, психологиялык дайындыгынан болду, эмнеден улам мындай оюн мындайча жыйынтыкталды? Байкеден болсун, байке. Күтүлбөгөн жерден болду го дейм. Анысын деле айта албайм. Психологический настрой деле жакшы эле болчу эми, бирок просто расслабленный раак болду окшойт балдар. Мен айтайын деген оюм мындай: эми мисалы, жай ойноп утуп койсок болот деген ой менен чыгып албадыбы дейм да. Ооба, ошол аттарды көп кыйнабай эле, жай жай ойнойн деп атканбыз да, анан антпай эле наоборот болуп кетпеди. Сүйлөшөсүңөр бултке чыккан балдар мененчи? Баары эле ойноп жүргөн балдар да. Каждый өзүнүн болгон чеберчилигин көрсөтөт да. Эми ошол балдардын чеберчилиги, аракети ошол болду. Мал деле буйрук экен да. Аракеттери колдон келишинче кылышты аракеттерин, бирок тилекке каршы биз жака буйрубады. Анан ушу акыркы секундта өзүң дагы бир катачылыкка жол бердиңби же күү ушунчалык ылдам болдубу, кандай болду салымың жөнүндө? Улакты кечирээк жыйнап калбадымбы, улакты жыйнап барып ыргытканга чейин биртке өтүп баратып ыргыттым да. Оюм да бөлөкчө болчу негизи. Ойлогон ойду турмуш жеңет дегендей. Темир, негизи бул ушул беркиде курамды чогултканда кандай болду силерде? Баягы өзүңөрдүн буга чейинки ойногон курамдар менен эле, ошол эле аттар менен эле чыктыңарбы же жаңылануу, өзгөрүүлөр болду беле? Курам ошол эле, бир эле бала болушту. Могу кышы менен ойногон курамдан Тату Базаркулов оюнга чыга албай калды, анын ордуна Ильяс Исаков чыкты. Аттар болсо көбү жаңыланды. Жаңы э. Бизде, билесиз да, жер улак бар. Ооба. Ошол жактан аттар көбү травма алып калды, ошентип бөлөк аттар болуп калды көбү эле. Өткөн кышы менен ойногон аттардын көбү жок. Баракелде. Эми эртеңки силердин оюнуңарда бир чечүүчү оюн болуп калды. Эми эртең кандай болот эми, буюрса? Эми Кудайдын буйругунан көрөбүз да, эртең жакшылап аракет кылып ойнойбуз. Баракелде, Темир, ийгилик анда. Чоң рахмат. Кийинки оюндарга кеттик, достор.